Алла кин сырбаран Аллахы петалай ыктуу энең эмеспи, аяламды булган мыктуу энең эмеспи, кең көйнөктүн тазасы, келишимдүү энекең, балбандыгы бойлусуз, өзү шайга бир жаралып дүйнөгө келген энең эмеспиң, айкөл Манас барындан келтени тазалап, адыз болуп баштатам көргөн энең эмеспи, Алла кеңдин бараңга муну ошондо муктеми, чоң кыргын мытык теле кыргы менен кыргылап, уругу менен уругулап, тарткы менен тарткылап, мылтыктын тазалап, ичин арткылап, кайран энең каныкей, муну ошондо береки кутудагы дарына, сырабанаңдын оозуна куркурата чөгөрүп, дүмбе менен дүмбелеп, бакылдатып сүмбелеп, кийимин чалкалап, өзүң көргөн береки кулактан чыккан дарысын маш болгон энең каныкей, тырмак менен талкалап, баданасын чойгулап, баладай болгон кундагын аккан кымдын кашына караса караса койгулап, муну ошондо энекең атаңдын көрүдүнү кыртаң уттук бууртуш кырып ийип, чок коюп, милтесиңе от коюп, жалынган бир кудай жесирдин жайың ушундай, ак борчук узун бурут эми көңүлү миңге бөлүнүп, көрсөң менен каныкей калдай башын туулуп, катын башын эр кылып, кармарына будан жок, кыйкырып сүрүп алчу анда кыргыз тууган жок, бүгүн көргөн эртең жок, муну ошондо энекең калдай башын эр кылып, ак борчукка сунганда ак борчуктун үстүнөн кылтылдатпай мылтыкты окчо кармап турганда, кең мойноктун жолунда келе жатат туруп Карагандын алтатынын соңунан көкүдөнгө батпай сана, көздүн жашы миң тала, кесирликтин мүшкүлүн көтөрбөй коер не чара, аргымак жалдуу тайкушуң акал пакырдан айрылып азып жүргөн байкушуң, жесир энең каныкей, кызыкты көрсөң эми көр, чиймек болду сызыкты, кылмак болду кызыкты, ошол кезде энекең көкүлдүн үстүн басырып, кулагынын үстүнөн төрт элиң ашырып, балбандыгы башкача окчо кармап оодарбай, муну ошондо энекең бататарын чойду эле куру дүрмө ток менен, ошол кезде турат да кыргыздан уран чакырып, энең көп күзө койду, эми каламанды баштады, кайран жандың энекең кылга байлап таштады, астындагы ак борчук олбуй солбуй камчылып, оң тетириге теминип, чыңырып ыйлап акырып, кыргыздан уран чакырып, муну ошондо энекең кыйкырып үндү салды эле, окуро тийген чоң чылбыр ошондо жутай туруп бооруна салды, эми арандай аздың ачты, эми ак эмчектин токмок эт арандай кармап ыйык жан акалпак кыргыз муражот азыр колдоп алгын деп, жесирге көзүң салгын деп, эми сүрөн салды эле, энең чылбыр алганда болгондогу башкача, тегиз жерден үйрөттү, алган жерде турат да тебетейдей сүйрөттү, эңкейиштен үйрөттү, алган жерде тураттың, эзилип албан энекең, ошондо мебелекте сүреттиң, энең чылбыр алганда жалаңач кыздырын жаш айдар жылбоздуктан алды, эми 40 селтең кыздырын ниязы кыйкырып үндү салды эле, бир караса бир киши болуп барат энекең, бир караса миң киши болуп барат энекең, чымын жандын ыргытып үрөп кетип баратат, бир чыгарын тураттын тилеп кетип баратат, жоголмойдой учуруп, жанын койбой жарыктык сүрөп кетип баратат, энең чылбыр алганда боорго чылбыр салганда, ошол кезде береки Карагандын төрт аты төрт атынан адашты, сайылган кумга келгенде 10 000 кудай жол бер деп, атасынын ак тулпар ак тулпарга жанашты, атаңдын көрө дүнүйай, атасынын ак тулпар артык тулпар мал эле, күлүктүгү бар эле, чуукканда сөгүлгөн, чуркаганда кара жер кат катынан бөлүнгөн, айга окшош ашпаган, атасынын ак тулпар ай караңгы. Өлкөдө бир талашпаган, арам өлгөн мал эле, тотудай куйрук чубаган. 90 күндүк чөл болсо, токтоо бербей чураган, бир ушумдуктуу мал эле. Ошол кезде 1-2 жескилге чыгып барабы, курбан атып тайторум бирдин соңун алабы деп, ошондон энекең аябаган дүмекти баштап кетип баратат. Эңкейишке киргенде ак тулпар чыгат мойнунча, өрт ана бергенде тайтора чыгат мойнунча. Жаз аялды салынып, жарыктык энең Каныкей тилүүлүккө камынып, сейрен кылба сөзүмдү, шерменде кылба өзүмдү, басканымды когулба, маңдайга бүткөн жалгызды кайран башка жогулба, каза бербей оорумду, кайната бербей шорумду, агыза бербей канымды, күйгүзө бербей жанымды, басканымды когулба, маңдайга бүткөн баламды кайран жанга жогулба деп, ошондон энекең тилеп чыгып келатат, жанын койбой туратты. Ошол кезде 1-2 жолпугору кыргыздын арбагын айтып чакырып, энең сүрөп чыгып келатат. Атаңдын көрү дүнүйү өртөнө түшкөндө тайтору чыгат мойнунча, чыккан жерди сурасаң, алда толо жараткан жер жасаган ушундай. Ошол жерге келгенде тумуктай болгон тоо жок, толкунчалык каба жок, бурсун тийген тийин жок, суу чукуган ийин жок, чымчып жер чөбү жок, чипетим жерде суусу жок, казгалдак укса караккан, карага сабаса канаты чөлдөп талыккан, тазараң учуп таккаткан. Атаңдын көрү дүнүйү койсо казаны куркурай чыга кайнаган, эт бышымдуу болгуча, жер маанисиң ушундай, сүздөр суусу калбаган, мээ кайнаган чөл эле, курдуң ойруган жер эле. Ошол кезде сурасаң, Букардагы кара кум атка каршы мына бул кара кумга келгенде жеренде көзүн кызартып, ак тулпардын алдына салып чыкты туратты жесир энең Каныкей. Ошондо жети куя бутоң узаттым, кардай көзүн кызартып, ошо чөлгө келгенде алып чыкты тураттың асил энең Каныкей, алтыны бутоң узатып, жесирликтин мүшкүлүн энең улуу Каныкей тартып айдап келатат, аябаган кызыкка батып айдап келатат, курмө ток менен күпүлдөтүп койгулап атып айдап келатат, бир жакшылык кадыр үчүн тууп айдап келатат. Астыга салып туратты куру дүрмө ток менен, анда мында бир атып, энең куруп айдап келатат, жараткандын буйругун көргөнүң айдап келатат. Бузулуу суйгун болпону, болгон чыгган чолпону, өзөндөн аккан булагы, өргөндө көргөн чумагы, балтыр бешик Семетей Баясмайылга бергели агдыдарын көрө элек, 12 жылга чейин баланын агдыдарын көрө элек, иштемесин биле элек. Ошо атым менен шылтоолоп, ошол улуу байкушуң көргөнүң айдап келатат, аманатың мына деп, тайторудай бууданды 60 асый кезинде. Мына ошондо энекең төлгө кулуп, бейталай өлгөндө көргөн балага бергени чыгып келатат. Чыгып келет тайторуп, чыркырап келет Каныкей, атаңдын көрү дүнүйө кыя тарта бакырат, элинен азган байкушуң кыргызды уран чакырат, көөдөндө көп сама, көзүнүн жашын онтала, чымын жаны чыркырап, энең ыйлап куркурап. Ошол кезде 1-2 жаз айылды салынып, адүйнө кеткен Айкөл Манасга булан арбагына жалынып, энекең кууп элең айдап келе келе түшүп, энеңе асманан алданын күнү бир келип, башынан 60 сана бир келип, кабыргасы сөгүлүп, мына ошондо жетими бет алдынан көрүнүп, үрөңдүн жаңы ушундай, өзөндө булагым, өлгөндө көргөн чунагым, тулпардан калган туягым, тууздан калган берекем, менин уулум Семетей, атам Манас өлгөндө таятаган иттей келипсиң, калың журттан ажырап, букурга тентип келдиң деп, эмне үчүн менин ырымыңды көп кылып, жат душманга бердиң деп, атаңдын көрү дүнүйө акырында сен эне эркектин кийимин кийдиң деп, ээлигип, эл ичинде ээлигип, эмне кылып жүрдүң деп, аялды курусун арам санап коебу, ажалдан мурун соебу, калың казып орунду, кайнатып калың шорумду, бөдөлтүрүп коебу? Мынча кудай берген соң, тайторум чыгып келген соң, эркек кийимин кийгенден эми ыразга жетейин. Жетимимдин алдына мен катын каралып гана бойдону. Учуп кетейин дүйнай деп, ошентип, энекем Семетейим киетеп жасап жүргөн сусар бөрк чап колуна ал деми акыржынга салды эле. Жакасың алтын, жеми жез, кош балана, торгой көз, атаңдын гүрү арыптап октун солугун тонду жасап турганба айкөлман алгазына арбыныраак корогон экинчи иштеген этең келин тиштеген, өзүң көргөн сүт чөпкен кие келген энекең сүт чөпкенди каңтарып, аштагына аңтарып, ак курдунга салды эми олоңдой болгон кайран чач омуроого жайды эле тал жибектей кайран чач тал талынан бөлүнтүп, астына таштап атты. Эми бирем маназ өлгөндө белгиге кийген кара тон энекең гүлдүйтүп кийип алды. Эми калды бети жыртылуу, кара чачы жайылуу, көрсөң, энең мындай атаңдын гүлү дүнүйө Маназдын жаңы өлгөндөй болду. Эми муң ошондо туратты чыңырып, ыйлап, чыркырап, чың кудайдап, буркурап, кулуп айдап келе атат. Чыгып келет Тайторо, чыркырап келет Каныкей. Муну мындай таштайлы, анан шаарына качып кирип чоңойгон, Темиркандын шаарына тентип зор болгон, жетим жүрүп жетилип, жергеген өзү кошулган, элешен тартып эр болгон, эр уулу мени тең болгон, Мыназдан калган жетим кул. Эми баладан кабар баштайлы. Бул балекет жетим кул канат тартып алыптыр, эл кирбеген оолуна кыргыз келип калыптыр, кызыр чалып алыптыр. Атаңдын көрүүдү, эне кирбес оозуна эне кирип алыптыр, жер кирбеген оозуна талас кирип калыптыр, ата кирбес оозуна канат тартып, кан түшүп, Маназ кирип алыптыр. Андан аркалап чапан кийелик, а дүйнө кеткен Маназдын ата экенин билелик, какага чыккан чынардын мөмө экенин билелик, качып жүргөн Каныке, каралы жүргөн энеңдин ошону эне экенин билелик, энекеси баны үчүн тайган иттей бир үстеп желгендигин билелик, ийиктей болгон ак эмчегим эле соруп, Семетей 7 күн калып ачканан ошонун эмгендигин билелик. Муну ошондо баламын канат тартып алыптыр, оогармана бакырат, балбандарды чакырат. Айланайын балбандар, бери келген адамдар! О, туягы бүтүн тулпар жок, туя канаты бүтүн шумкар жок. О, бүгүн көргөн эртең жок, ит өртөнүп боорчок. Эң атаңдын көрү дүнүйө өлбөй жүргөн аламга, о, темир өзөк адам жок. Айланайын балбандар, ий, башындагы суусар бөрк кимдир ыргап кийбеген? О, дөөлөтү башта барында ким күркүрөп жүрбеген? О, жездекемди көргөндө ааламдын журту дүрбеген. О, жездем Манас өлдү дейт, ошондон калып Каныкей, о, ушул Букар шаарына баш тентип келди дейт. Уламадан уласам, билгичтерден сурасам, 7 күндүк дүйнөнү чачып келди деп уктум. Колтуктан эркек бала жок, кайран жандан, душмандан, о, шашып кетти деп уктум. Турмуш куштап туурабай, о, тумшугу жок эжекем чарасыз келди деп уктум. О, калың элден ажырап, баласыз келди деп уктум. О, Таназдан качып тентиреп, таман өлтүреп, о, кен колго салып жээктеп келди дедиң, атасы караганды сөөктөп, о, жесир келди деп уктум. Жараткандын буйругу, ой, чарасыз келди деп уктум. Жарактык эжем Каныкей, ой, баласыз келди деп уктум. Бул дүйнөнүн кызыгын, о, уланып келди деп уктум. Тамандан караган кетип, эжекемен ал кетип, кубап келди деп уктум. О, атаңдын көрү дүнүйө, айланайын балбандар! О, бүгүн ойду тоонун баарысын жүгүргендей кылалык, ойрон эткен жездемди тирилгендей кылалык, эл конбогон кыргыр каналуудай кылалык. О, эркек тууп таштаган эсил эжем шордуну, о, бүгүн балалуудай кылалы, олкулдап таш көчүп, о, жөлөгөндөй кылалы, быракыратып Маназдан эркек балаң эжекем бүгүн төрөгөндөй кылалы. Айланайын балбандар, атаңдын көрүйүнөгүн, олом жускан Маназ эр билингендей кылалы, өтүп кеткен жездемди бүгүн тирилгендей кылалы. Айланайын балбандар, ушул жерде берейки. О, байкуш эжем Каныкей, жесир башым курагыр, о, мен де кылды. Деп уктум, 60 Тайтору ястыга келсе мына деп, бүгүн төлгө кылды деп уктум. О, бир жакшылык дүйнөдөн көргөнү чапты деп уктум. Артта калса Тайторуң ажалдан мурун чор дежем, бүгүн өлгөнү чапты деп уктум. Балбан аке барың, эй, айланайын, балбандар! Ой, бүгүн кылычтыгымдан ала элиң аттын балысын. О, такыр кыргыз салалы, эси жок эжемдин аты көрүнсө. О, муну кыргыз деп сүрөп алалы, ойду тоонун барысы жүгүргөндөй кылалы. Бүгүн Манас Айкөлдү, о, тирилгендей кылалы. Айланайын, балбандар, элиң аттын балысын такыр бойдон кыралы. Эси жок эжемдин аты көрүнсө, ошону сүрөп алалы. О, кашайта көзүн оёлу, менин атам Карагандын ак тулпары келатса, аны деле кармап алып солу. Айланайын, балбандар, коктон чыгып калсаң, угуп тур, Тайтор тулпар мээси жок. О, менден бөлөк ээси жок ушул букар тоюнда. Саңгырача бээ сайган, саңгыр агачка төө сайган, о, сегиз там толгон сыр алтын ушунчалык мүлк сайган дегениңе көнөмүн. Тайтор чыкса байгеге, оң ашык албай, кем кылбай, өзүң эрге, балбандар. О, үбештирип беремин, ошондон жармак алсам оң коюн. О, жартым ата белиме чалып койсом, балбандар, эгерден эки болбоюн, атагы калсын Талазга, аты кетсин Маназга. Айланайын, балбандар, о, өлөр антты кылып бер, туу түбүнө туруп бер. Кээ бирөөңөр кыбырлап, кээ бирөөңөр шыбырлап, кеп алдынан кеп чыгып, жак алдынан жак чыгып, эй, аты Семетей кырып салды деп дебеске антты кылып бер. Балам элекең убадагыңа туруп бер деп ошондой деген соң, о, балам мындай дегенде, атаңдын көрүдүн ие, Жазайылдын мүшкүлдү көрбөй калган экен деп, жарыктык Манас эр өлбөй калган экен деп, айтып жүргөн кептерден чала калган экен деп, Арсылан Айкөл Маназдан бала калган экен деп, балбан ыйлап кана эр ыйлап, баргандардын баары ыйлап, ыйлагандын баарысы өз кайгысын жеп ыйлап, эпирердин эркек бала учунан калып калса бир туяк, Жазайылдын аты өчпөй көрбөй калат тубайбы, арттан эркек уул калса өлбөй калат тубайбы деп, балбандардын баары ыйлап, тизелери бүгүлүп, ой, аттан түшүп жүгүрүп, балбандардын баарысы ошол кезде бир эки акыл болот муңуз убоду туруңуз. Былжыраган адамда кылычты колго алыңыз, колуна чубатып, кыргын кылып салыңыз. Акыл болду мунуңуз, атадан тууса көк жалым, убоду туруңуз деп, ошондо балбанды минтирдинге киргизип, балбандардын баарына балалыгын билгизип, түтүнү жок иштерин өрттөп өрттөп күйгүзүп, балбандын көңүлү бөлүнүп, муңу бар балбандар көзүнүн жашы төгүлүп, Семетей көзгө көрүндү. Ошол кезде Семетей астындагы мингени Карагандын тулпары, колундогу болгону Ысмайылдын болоту, жердин жүзүн нуратып, эр белди кум белге Маназдан калган жетим кул салып чыкты чуратып. Ошол кезде Семетей аттын оозун бурду эле, чууну тиктеп турду эле, куураган жанды миң бөлүп кыйнап турган Семетей, итилгидей кайран көз илмебей, көзгө жаш алып ыйлап турган Семетей, сай сүйөгү зыркырап, каарланып бакырат, балбандарды чакырат: «Айланайын, балбандар, и кудурет бабедин, и кудан кудурет бабедин, жанды кудай жаратат, жабылгыла, балбандар, жаным чыгып баратат, туурага салгантан туйлап кагып жүрөгүм, тургум келбей баратат, балбан акебей».